Саламатсыңарбы, балдар! Эмесе бүгүн тарбиялык сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү темабыз: «Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан». Демекчи, ата бабабыздан калган эне тилибиз канчалаган жылдарды ашып, бүгүнкү күнүбүзгө жетип келди. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, даңкы бийик ар тараптуу багыттан. Жазуучубуз чыгармалар жаратып, Чыңгыз аны бүт дүйнөгө тааныткан. Эр урпагынын намысты бекем кармаган, тайманбас эл жер үчүн жүрөгүн арнаган. Жанымды берем бүтүн бир сенде бар качан. Манастын урпагымын, Манастын урпагымын мен. Кыргызмын, кыргызмын мен, таймаштан жеңилбеген. Кыргызмын, кылым кезген, көз күйүп элим деген. Табият сырын сезген, толгонун кемитпеген. Кыргызмын, кыргызмын мен, таймаштан жеңилбеген. Кыргыз тили кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Биринчи эле апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тил деп саналган. Кыргыз тили кыргыз элин сыйлаган, калк кубанса кубанып, капаланса ыйлаган. Манас менен эр төштүктү таштабай, кылымдарды сактап келди кыйла. Ар адамдын көркү эне тил менен. Адам эмес эне тилин билбеген. Эне тилин ыйык тутуп, кадырлап эчендеген инсан кеткен дүйнөдөн. Эзелтеден мөлдөй тунук тил менен эне атабыз алгач ирет сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга сырдаш тил кымбаттыгын айтчы, кимдер билбеген? Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Ар дайым жүрөгүбүз кыргызым деп согуп, мамлекетибиздин улут болуп сакталуусуна, дагы да өсүп өнүгүүсүнө өз салымыбызды кошуп жүрө берели. Мамлекеттик тил майрамыбыз куттуу болсун! Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.